Сүйлөйбүз. Кудай Теңирим колдосун, жараткан Кудайым жардам берсин. Манас атам баарыбызды көздөн сөздөн коргоп келген ушул Жайыл атамдын ушу эстелигине келип отурабыз. Ушул жерде Жайыл атам ак, өзү ак папакай кийинип алып, бизди тосуп алды эле. Бул эмнеликтин себеби? Ушул биздин ак жүрсүн деп, ак жолтой болсун деп, элине, журтуна, калкына актык менен кызмат кылсын, чын дили менен кызмат кылсын деп бизди тосуп алып атырат. Ушул жерге бекеринен келген жокпуз. Таштыкоонун үстүнө дүрдүйүм тамак ашын жайып, бул айымдын аты ким эле? Бекбүбү. Бекбүбү айым бизди жакшынакай кулачын жайып тосуп отурат. Таштыкоонун үстүндө ушундай дүрдүйүм тамак ашыбыз болуп турсун, асманыбыз ачык болсун, маңдайыбыз жарык болсун, жараткан Кудайым көздөн сөздөн коргосун, элибизде тынччылык, токчулук, молчулук болсун, жер титиреп, суу ташкынынан сактасын. О, жаратканым, ушу бүгүнкү эмне деп тиленип келсек, тилеп аткан тилегенибизди Кудайым берсин, сураганыбыз келип турсун, жакшылыктын артынан жакшылык болуп, элибизге, калкыбызга чын дилибиз менен жүрөгүбүздү бир кыпындай каралык калбай жардамдашып, кут береке алып келип инсандардан бололук. Атанын тилеги эненин батасы дегендей, ушу бата менен элге көрөт, жамгыр менен жерге көрөт деп бекеринен айтылган эмес. Эртеден бери айтылып аткан сөздөрдүн баары кабыл болсун. Пенденин тилинде болсо, Алламдын, Кудайымдын кулагында деп бекеринен айтылган эмес. Бата менен элге көрөт, жамгыр менен жерге көрөт деп бекеринен айтылган эмес. Ушул айтылган сөздөрдүн баары кабыл болсун, жерде тепселип калбасын, абада калкып калбасын. Ушул айтылган сөздөрдүн баарын иш жүзүнө ашырып, элибизге, журтубузга пайдабыз тийсин. Биримдиктүү бололук, бөлүнбөйлүк, жарылбайлык, биримдиктүү болгула, балдарым, биримдиктүү болгула деп Жайыл ата айтып отурат. Ушул айткан сөздөрдүн баарын жүрөгүңөргө сактап калгыла, мээңерге биримдик кылып уютуп алгыла. Айткан сөздүн баары жүрөгүңөргө уюсун, уюсун, уюсун деп айтып атышат. Ошонун баары уюсун, айтканынын баары кабыл болсун. Баарыңардын тең үй бүлөңөрдө, элимде, журтумда, кыргыз элимде, ушул жерде отурган бүт баарыбыздын тең үй бүлөбүздө тынччылык, токчулук, молчулук болсун, ден соолук, өмүр болсун. Ынтымактуу жерде иман болот, ынтымак болсо иман болот. Ыймандуулукту берсин, тилибизде иман болсун, көкүрөгүбүздө рызкы болсун. Баары жакшылыктын үстүндө бололук. Таштыконуңузга береке, пейилиңизге береке, пейилдүү бололук, ынтымактуу, ыймандуу бололук. Амин, Аллаху акбар. Кабыл болсун, Кудайым, кабыл болсун. Сиз дагы айтып коюңуз, улап эле.